Сен ашыгым, сен жанымдын жарымы, сен үмүтүм, сен жашоомдун жарыгы. Сени мага тагдыр берген белекке, сенсиз мага жашоонун жок маңызы. Сенин жытың магдыратып мас кылат, сенин күлкүң маанайымды шат кылат. Сенин көзүң деңиз сымал чалкыган, сезимимди алып учуп шаштырат. Сен дегенде селдей толкуп ташамын, сен жөнүндө көп кыялга батамын. Сезимдерим жалгыз сага арналган, сени сүйүп, сен деп жашап жатамын. Энеме. Акбар Токтакунов. Бул турмушта толгон сонун сүйүшү, сүйүүсү жок жарык болбойт үй ичи. Баардык сүйүү өзгөрүлөт, жаңылат, жаңылбаган жалгыз эне сүйүүсү. Айым дагы, күнүм дагы бир сен деп, көрктүү жигит болгун чагын көрсөм деп, гүл өмүрүм жасап коюп көз жумдуң, кирпигиңден көйнөк токуп көркөмдү. Мүшкүл тартып бир мен үчүн иштедиң, оттон, суудан мага бакыт издедиң. Кантем эми жүрөктөгү арман күч, өз колумдан бир чөгүн чай ичпедиң. Элесиңди медер тутуп өсөргө, апакебай сүйбөптүрсүң бекерге. Сага деген ыйык сүйүүм жүрөктөн, азыр бүтүн арнап койгом мекенге. Асман жактан кат-кат булут калдайып, адыр-чонду имерчиктей айланып, чакмак чагып, чарт-чурт этип чагылган кара нөшөр төккөн турат камданып. Ачык күндүн бүркөлгөнүн карачы, көйнөк кийбей ойноп кеткен баласы. Ушул нөшөр жаабаса деп уулума, үйдөн тынбайт энесинин санаасы. Булут тарап, асман чайыттай ачылды, күн желкеден тешетиктеп чакыйды. Эми уулумдун этине ысык өтөт деп, энесинин капааттыгы ашынды. Уулу келди, бүркөлгөнсүп кабагы, ошол кезде даяр эле тамагы. Куюп берип чоң уут аса кубанып, урган эне калбай жатты жан алы. Уулу уктады, төшөгүнө жай жатты. Ошондо да эне тынчып калмакпы, кыңкыстаса кыймылдатат акырын. Кулунумду бастыбы деп албарсты. Жайдыр кыштыр жайлоо жетип той леби, баласында баардык ою, тилеги. Билбей жүрөм, кандай заттан бүттү экен бизди тууган энелердин жүрөгү? Сен экөөбүз эки жээктей, үйүз-бүйүз жактагы болгон менен ортобузда көл толкундай баштады. Ак чардактар менден сага, сенден мага каттады. Сага арнап бир ыр жаздым, өзүм окуп жүрүүгө. Ошол ырдан жан дүйнөмө бир жылуулук кирүүдө. Жүрөгүмө катып алып ошол аруу дүйнөнү, сезимимде бир жаш кайың бүрдөдү. Сен жакшы түш көрдүң бекен мен ыр жазган түндөрү? Көрүшпөсөк мейли дейли, андан оор бир жери кайра келбес асыл кездин кайда калат издери? Мен ыйласам, сенден башка соорото алат ким мени? Али жашсың, аруу затсың, студент кыз татына. Экзаменден башка түйшүк түшө электир башыңа. Менден болсо турмуш катуу борондоп, туш тарапка чачууда, тагдыр бурчук таштар менен атууда.